Жүрөк кан тамыр ооруларын алдын алуу өз ден соолугуңузга кам көрүүдөн башталарын мен врач катары билем. Жүрөктү текшерүүгө убакыт бөлүү маанилүү. Аны бир нече мүнөттүн ичинде онлайн түрүндө аткарса болот. Ал үчүн түндүк тиркемесин ачыңыз, ден соолук бөлүмүнө кириңиз. Андан соң «Өз ден соолугуңду текшер» бөлүмүн ачып, сурамжылоодон өтүңүз. Мында бир нече жөнөкөй суроого жооп бериңиз. Бул кыска чекап ден соолуктун негизги сегиз көрсөткүчүнөн турат. Сурамжылоодо андан ары баскычын басып, ден соолугуңузга жалпы баалоонун жыйынтыгын аласыз. Текшерилүү жана диагноздун жыйынтыгын талкуулоо үчүн ушул тиркеме аркылуу үй бүлөлүк дарыгерге жазылсаңыз болот. Ден соолугуңузга убакыт бөлүңүз, чекаптан өтүңүз.